السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга мына ушул келе жаткан Курбан айты маарек болсун. Баарыңыздарды ушул ыйык Курбан айт майрамы менен куттуктайбыз. Жана ошондой эле ар бир ушул Ороз айт майрамында, Курбан айт майрамында жыл сайын Арабан сахабат кайрымдуулук фонду тарабынан ушул жер жерлердеги муктаж болгон үй бүлөлөргө жана жетим жесирлерге колдон келишинче продуктылар таркатып, жардам кылынып келе атат. Аллах ыраазы болсун бул кишилердин кылган кызматтарынан. Жана ошол келе жаткан Курбан айтта дагы 70 үй бүлөгө продукта кылып таркатылат, иншалла. Дагы колдон келсе, ушул продуктага салым кошом дегендер, жардам берет элем деген адамдар боло турган болсо, мына ушул Арабандагы Арабан сахабат хадия кайрымдуулук фондуна келип кайрылсаңыздар болот. Азыр бул жерге номерлерди калтырабыз, Мбанк номерди жана Тинькофф номерлерди айтып өтөбүз. Ошол номерлерге акчалай которсоңуздар дагы болот, кааласаңыздар, продукт алып келсеңиздер болот. Жана ошол айт күндөрү жаш балдарга кичине майрамдык маанай тартуулап, майрам уюштурулат. Жана ошондой эле ушул берилген мына продуктылардын ичинде эт жетишсиз болуп турат азыр. Жана ошол курбандык кылам деген кишилер курбандыктын эттеринен алып келип, мына ушул үй бүлөлөргө бөлүнгөн продуктага эттериңиздерди кошуп, жардам берсеңиздер болот, иншалла. Аллах Таалам баарыңыздардын кылган курбандыктарыңыздарды, кылган жакшы дуа ибадаттарыңыздарды кабыл кылсын. Хоп, биздин Мбанк номерибиз 0505 менен 53 15 18. Бул Мбанк номерибиз. Тинькофф номер, Россиядагылар которот элек дегендер болсо, +7 999 менен 111 48 32. Бул Тинькофф номерибиз экранга дагы коюлат, иншалла. Мына ушул номерлерге колдон келишинче салым кошуп, бир жардам кылып кое турган болсок, бир жылдап ушул эт жебей жүргөндөр бар болушу мүмкүн же болбосо үйүндө ушул жетишсиз нанга зар болуп отурган балдар дагы жок эмес да арабызда. Анан ошон үчүн берген ихсаныңыздар, иншалла, өз ээсин табып жетет. Буга эч кандай шек күмөн кылбастан, ушул фонд менен биргеликте кээ бир адамдар бар, мисалы үчүн, кайсыл жерден алышын билбейт, кээ бир адамдар бар, бере турган жерин билбейт. Анан ошон үчүн бул кишилер ортомчу болуп, тек гана ошол Аллахтын ыраазычылыгы үчүн кызмат кылып атат. Бул кызмат кылып аткан кишилерге дагы Аллахым ыраазы болсун. Дагы бир жолу ушул айт майрамыңыздар маарек болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh va mag'firat. Aziz mo'min musulmon birodarlar, qirg'iz elim, hammaga kirib kelayotgan hayit, Qurbon hayit muborak bo'lsin. Shu qora akamiz aytgandek, hayit kuni 70 ta oilaga продукт tarqatamiz и bolalarga bayram qilib beramiz. Shunga hissasini qo'shamiz deganlar shu Aravon saxovat hadya fondiga qayrilishinglar mumkin. Nomerlarni hozir aytib o'tib ketdi. Endi shunga bizga sal go'shtimiz yetishmovchilik bo'lyapti. Agarda kimda kim Qurbon hayit kuni qilingan qurbonlik go'shtlarini bermoqchi bo'lsanglar, nomer aytamiz: 0507 bilan 86 85 00. Shu nomerga bemalol qayrilaverasizlar. Bizni adresimiz ориентир Novvoy maktab oldi. Bemalol kelib, telefon qilib, продукт bermoqchilar продукт, pul bilan qayrilsanglar ham bo'laveradi и qurbonlik go'shtini olib kelib topshirsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.